Сейил бакта ачылган муз аянтчасына келгендер абдан көп. Таза абада, ачык асманда бардык каалоочулар эс алса болот. Жылгаяк кеткиси келгендер үчүн бул жер күнү да түнү да ачык болот. Өзүңдүн чанаңдын, өзүңдүн канкиң болсо, ап келип бекер ход эмеси жок, бекер келип тебе бергиле. Канкиң же чанаң болбосо, берде атайын аренда эметкен балдар бар. Ошолордон алып саатына бул деле символический баада саатына канкиге 200 сом, чанасына 100 сом алып тепсе болот. Муз жарылып кетет деп кооптонуудун кереги жок. Себеп дегенде муздун калыңдыгы бир 20-25 см бар. А ылдый жагында суу, терең суу жок. Бир ада эле бир 15-20 см. Полностью жарыктандырылган, берде кооптонуу жок, караңгы деп эметпей. Алейкалардын бардыгы фонар бар тиягында. Басып келгенде да берде өтө мындай кечкисин дагы көп келишип атат. Бизде берде ограничение жок, а бул эме берген балдар канки ижарага канки чана берген балдар 12'den күндүзгү кечки 12 чейин иштешет. А биздин парк түнү менен ачык иштей берет. Мына келе атканда баратканда парк менен өтүп парктын ичинен келип басып балдар менен келип эс алганга өтө ылайыктуу, ыңгайлуу. Мындай эс алуу улуу муундун жаштыгын эстетти. Жылгаяк тебүү алардын кыш мезгилиндеги эңсеген оюн эле. Балдарын, неберелерин жетелеп келген шаар тургундарын көрүүгө болот. Быйылкы жылы биринчи жолу деп атабыз, үй бүлөбүз менен келгенбиз. Аябай жакшы. Только күн ысыгы жаман экен, эме болуп атат. Эрип атат да. Мындай жерлер көп болсо жакшы болмок. Чана көп төбөсүзбү өзүңүз? Эми балдар менен ойноп төбөм. Аябай деле көп эмес. Канки тепкенди билбейм. Мы приехали с родственниками. Тут очень весело и позитивно. Мы приехали сюда, чтобы чуть отдохнуть. И повеселиться. 3 күндөн бери бул жака келе албай жатканбыз. Кар жаап калды, андай-мындай болду. Анан бүгүн ошон повезло да. 3 балабызга, неберебизге тең канька алып тебип атышат. Ажан балдарга. Ылайыктуу экен. Анан күн дагы сонун болуп турбайбы? Пришла со своими детьми, с ребятами, настроение классное. Очень удобно, что рядом с домом наконец-то что-то появилось. Поэтому будем приходить. Главное, чтобы теперь сопутствовала погода. Бишкек шаарында муз аянтчалары көп эмес. Имарат ичинде жайгашкан жасалма жылгаяктарды тебүү үчүн акы төлөп кирүүгө туура келет. Ал эми Сейил бактагы акысыз жылгаякты Бишкек жашыл чарба ишканасы уюштурду. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.